Қилала ұлы кен, әй. Емілейін аз тұнш болса кен. Чуа! Мұна бұл тасмада ызғарды боруынды қар кечіп, қалқа ғызмат қылып жүрген энергетиктердің төйшігі ұшыл қышында әлі тартылған, алдару социалдық тармақтарға тарап, арбір үйді жарық менен қамсыз қылу үшін энергетиктер қандай қырдалдарға чыдап, емгектеніп келері ал қоға алынған. Дал ушул кесипти 15 жылдан бери аркалап келе жаткандардын катарында Турусбек Кормоков да бар. Анан калса ал Каракулжа райондук электр тармактары ишканасынын эң алыскы терек участкасында айдоочу монтёр. Доолу аймактын аба ырайы да туруктуу болбогондуктан электр жарыгы байма-бай авариялык үзүлдүккө учурайт. Мындайда Турусбек мырза дароо авария орун алган тилкеге сапар алат. Буга чейин кызматтык унаасы эске болгондуктан ара жолдо калган күндөр көп эле болду дейт. Тарсиез көгартта болот, жөө арабыз, кышындасы атчан барып барган күндөр болгон, түнүбү күнүбү барып элге жарыктандырууну берип ушундай кызматты өтөп жатабыз. Ушу кыйналабыз, кээде талаада бузулуп калат. Эми бул түйшүктүү күндөр артта калды. Энергетиктер заманбап үлгүдөгү жаңы кызматтык унааларга ээ болушту. Бул унаа 5 орунга ылайыкталган, айдоочусу 4 жүргүнчүсү батат. Андан сырткары бул энергетиктер үчүн атайын керектүү шаймандарды салууга ушундай жай дагы каралган. Энергетиктердин колуна заводдон чыккан турушу менен келип тийген жол тандабас бир топ түйшүктү жеңилдетет. Кандай гана тоолуу аймак, кандай гана аба ырайы болбосун, дарекке ыкчам жетип барууга шарт жаралды дейт мындагылар. Машина жакты, машина абдан жаңы экен, сонун жакшы. Эми буюрса эми балдар, биздин балдар эми Куда каласа жөө барбайт, карда калбайбыз. Жол тандабас берилди эми Куда каласа. Буюрса мына бүгүн жаңы келген машина менен кетип атабыз. Бул күнүдөн өшөрлүү жаанга карабай энергетиктер авария болгон подстанцияны оңдоого жол алышты. Бирок көңүлдөрү тынч, анткени жаңы унаа менен сапарга чыгышты. Бул эң ириде белгиленген дарекке оңой жетип, оңдоо иштерин ыкчам жүргүзүүгө, техникалык жоготуулардын санын азайтууга өбөлгө болот дешет энергетиктер. Ал арада биздин чыгармачыл топ терек айылынан Кайыңтала айылына чейинки жолду ат менен басып өтүүнү чечтик. Анткени буга чейин энергетиктер дал ушул ашууну жөө жалаң ат менен өтүп иштеп келишкен. Жолун ачар жолдордо унаасы бузулган убактарда ушул ат менен кышкысын барып подстанцияларды оңдоп келишет. Бир эле кышкысын эмес, жай, күз, төрт мезгилге ылайыкталып ушул көбүнчө баягы социалдык тармактарда тараган ат дагы кышкысында ушул ат болгон. Азыр биз дагы кетип атабыз ушул бузулган жерге. Сиз ат менен келгичеңди, биз ушу жол тандабас менен келип аварияны өз учурунда оңдоп чыңалууну берип калдык. Биз азыр 372 КТП-га келдик. Жамгырга байланыштуу ошо бир аз авариялар болгон экен линияда, абакчы болгуларда. Ошол азырына жаңы жол тандабас келгендигине байланыштуу тезирээк аварияны өз ордуна калыбына келтирдик. Иштин натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган бул аракеттердин алкагында Ош электр тармактар ишканасынын 5 бөлүмү жаңы унаалуу болуп отурат. Ош электр тармактар ишканасына былтырдан бери 2023 жылдан бери 25 техника келди. Анын 5 экскаватор, 4 манипулятор, калгандары жеңил автоунаалар келди. Алдыда кыш күз мезгилине карата даярдыктарды күчөтүү милдети турат. Андыктан жаңы жол тандабастар иштин шыдыр кетишине шарт түзөт дешет энергетиктер. Зарина Рахманбердиева, Нурдөлөт Сантаев, Ала Тоо 24, Ош.